Сабыр сурабаш керек Кудайдан, сабыр сурабаш керек. Анткени сабыр сурасаң, эмнеге сабыр кыласың? Демек, балээге сурайсың да. Демек, балээ сурап атасың, анан ошого сабыр сурап атасың деген сөз бул. Ошон үчүн сабырдуулук сураба. Сен сабырдуулук сураган бул балээ сураганга барабар. О Кудай Таалам, мени афиет бер, саламатчылык бер, жамандыктан сакта деп сура деп айтып атат да. Демек, сабыр суралбаш керек экен. Бирок бул алал итлак эмес, анткени Куранда сабыр сураган аят келет да. Качан сабыр сурайбыз десе, башыбызга балээ түшкөндөн кийин, кыйынчылык келсе, ошондо сабыр сураган мустахап болот да. Бирок кыйынчылык жок эле «Мага сабырдуулук бер, мага сабырдуулук бер, мага сабыр» деп айта бере турган болсоң, анда өзүңө балээ сурап аткан болосуң. Өзүңө эмне, балээ сурап аткан болосуң дейт. Сабырдуулукту балээ жок болгондо сурабаш керек, афият сураш керек, ошол балээ мага келбесин деп. А келип калса, кийин сабырдуулук сурайбыз.